Мен үчүн эне тил бул менин тагдырым. Себеби мен ушул тилде ойлоном. Себеби мен ушул тилде башкалар менен сүйлөшөм жана ушул тилде мен башкалар оюмду айта алам. Мен кино тармагынан келген адам катары кино тилин жарата алдык. Биз бүгүн дүйнөлүк кино аренасында кыргыз киносунун тилин жарата алдык. Ошондуктан дүйнөлүк биздин кыргыз тили болгондугу үчүн биздин маданиятты таанып, биздин улутту таанып, биздин жаратылышты таанып, биздин тилибизди таанып отурат. Мен анын үчүн өтө сыйынуктанам. Бүгүнкү күндөгү баягы убагында кыргыз керемети деп аталып кеткен кыргыз киносу бүгүн ушул улуттун тили болгон, кыргыз тили болгондугу үчүн өнүгүп өсүп жатат.